казакстандык алтын далаа демилгеси жаратылышты коргоо жана калыбына келтирүү номинациясында абройлуу экологиялык the air short price сыйлыгын жеңип алды ханзада уильям тарабынан түзүлгөн сыйлык планетаны сактап калуу үчүн инновацияларга көңүл бурат казакстан сайгактардын санын көбөйтүүдө жана корголуучу жаратылыш аймактарын кеңейтүүдө жетишкен мыкты жетишкендиктери үчүн сыйланды бүгүнкү күндө сүт эмүүчүлөрдүн бул түрүнүн саны дээрлик үч миллионго жетти белгилей кетсек казакстанда кулаан прижевалькс жылкысы талаа бүркүтү жана башка сейрек жана к ол бара жатқан түрлердің санын калыбына келтирилүүдө жалпысынан долбоорду ишке ашыруға 9,5 миллион долларға жақын инвестиция тартылған это большоеос бул биздин өлкө үчүн чоң жетишкендик учурдан пайдаланып казакстанды жана биздин өнөктөштөрдү ушул маанилүү окуя менен куттуктагым келет алдыда бизди көптөгөн жеңиштер күтүп турат деп ишенем алган сыйлык бул планетанын биологиялык ар түрдүүлүгүн калыбына келтирүүдө казакстандын сиңирген эмгегинин дүйнөлүк таанылышы гана эмес ал дүйнөлүк экологиялык көйгөйлөрдүн жигердүү жана натыйжалуу катышуучусу катары республикабыздын ролун дагы бир жолу тастыктайт биздин алдыбызда амбициялуу милдеттер турат анткени алтын талаа демилгеси казакстандын уникалдуу тала экосистемаларын сактоого жана изилдөөгө муну менен катар жаныбарлар дүйнөсүнүн негизги түрлөрүн калыбына келтирүүгө багытталган белгилей кетсек бул казакстандын жаратылышты коргоо демилгесинин биринчи сыйлыгы эмес аны эки миң жыйырма экинчи жылы бириккен улуттар уюму да белгилеген долбоор дүйнөлүк калыбына келтирүүнүн флагманы деп жарыяланган